1 гектар 92 сотка жерде жайланышкан Разаков атындагы сейили бак четинен соолуп жатат. Тургундардын айтымында көп жылдык тарактар жаз алдынан эле саргайып, жалбырагы түшүп, куурай баштаган. Тарактарды карап, жакшы көрсөңүз, бергиги адамдар отурушат ана жакта. Мына үчүн жерлер бар, мейманканалары, чай ичүү жерлери бар, эс алуу жерлери бар. Мына жактар менен мына ушул жерлерди карашпайт. Маселен, бул даракты жакшылап байкап көрсөк, бир да жерине зыян түшкөн эмес. Башка дарактар деле ушул абалда. Мына улам, ушул дарактардын көпчүлүгү суунун таңкыстыгынан куураганы анык эле көрүнүп турат. Бул абалдан экологдор да кабар алган. Алар бак эмне себептен кургаганын ачык айта албаса да, канчасы жараксыз экенин тактаган. Ал жерде ар түрдүү дарактардан 50 түп дарак кураган. Анын ичинде, мисалы үчүн, өзүнүн мөөнөтү жетип курагандары да бар. Анан бир кандайдыр бир белгисиз себептер менен курагандар да бар да. А ошол кураган дарактар үчүн ошол арендаторуна, ижарага алган адамга биздин инспекция тарабынан эскертүү берилген. Өз кезегинде бакты көрктөндүрүү максатында 15 жылга ижарага берилген. Азыркы учурга чейин жаш көчөттөр тигилгени менен алардын көбү да куурап калган. Менин өзүмүн жеке оюм да. Бирөөлөр бирдеке төккөнбү деп да ойлойм. Бул бир оюм. Жандакылар иштек болбой эле турат го. Анан кийин бир оюм, экинчи оюм ушу карып карылыгы жеткенде эметтиби деген ой турат да. Анан эми аларга мынакей эптеп 3 ай чыдаса мына күз болгондо жыштап тигип таштайм. Ошто жалпысынан 40 эс алуу багы болсо, анын 5-өө ижарага берилген. Анда да ижарачылар арасында бактарды жасалма жол менен кууратып, курулуш жүргүзүүнү көздөгөндөр бар экени айтылып келет. Элдин эс алышын ойлобой эле, өзүнүн жеке кызыкчылыгын ойлоп, ошо кийинки курулуш курам деп дарактарды чоң-чоң көп жылдык дарактарды кууратып атышат. Болбосо эки көчөдө эки жагында тең суу аябай жакшы көлөмдө агып атат. Ошо сугарылбай эле суу жетпейт, суу чыкпайт деп кууратып атат. Мындай абалга жол бербөө үчүн шаардык мэрия сотко кайрылып, ижарага берилген бактардын баарын кайтарып алуу аракетин көрүп жатат. Авазбек Айтиев, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош шаары.